Чоң акындар айтсын саламдыңың, ардактуу Баткен аманбы? Жаркыган жаратылышы карачы кубантат экен өң адамды. Касиеттүү Баткенден нече насыл жандар жаралды. Ай гүлгүлү сыяктуу нечен ачылгандар ой жаралды. Садыкып Самат атадай бир кезде баатыр жандар жаралды. Абдыкадыр Орозбек, Разаков Исхак сыяктуу нечен даанышмандар жаралды. Саламат эже сыяктуу санатын кыргыз калкынын алыска тааныткандар жаралды. Баткенге келсең, жаркырап кубантат экен адамды. Ошол касиетин кыргыздын сактаган Баткен аманбы? Чек арасына четтен келгенди жолотпой баптаган Баткен аманбы? Мактасам делең алакан чаппаган Баткен аманбы? Абалтан кыргыз салтындан акындар айткан саламды. Калкым салттуу музыка жумалык. Бүгүн биз санатын айтсак кубанып. Атайын Бишкек шаарынан аттанып келдик кубанып. Эми көпчүлүккө ырдайлык, карачы көөдөндө сөздүн эй чыгарып. Мынаңа эле чегең апалар жаркырап турса жаманбы? Апалардын көңүлүнөн ак тилек менен ак бата аруу сөздөр жаралды. Аксакалдардын көңүлүнөн дары сөздөр жаралды. Баткен деген касиет наркын ырдап берели, бабадан калган байыркы баркын ырдап берели, улуу өнөрдү сыйлаган салтын ырдап берели. Баткен деген карачы баа жеткис экен, себеби касиеттүү жергемде кадыр сөздөрдү төгөлү. Бүгүн салттуу өнөр дегенде даңтап айтып турабыз, достук деген нерсени барктап айтып турабыз, көөдөндөгү сөздөрдү актап айтып турабыз, касиеттүү Баткенде мактап айтып турабыз. Кагылайын Баткеним, кагылайын Баткеним, башкадан душман келбесин, жамандар бата бербесин, өрүшүңөр ар качан өйдөн өгөздөй өрлөсүн, аксакалдар ар качан ак бата берип төрлөсүн. Аксакал атаң, апалар, ар качан керек батаңар, касиеттүү жергеде узак узак жашаңар, эсен болсун силердин ээрчиткен бала чакаңар, эч болбосун ар качан силердин кайгы менен капаңар. Касиеттүү Баткенге манас айтсак деп келдик, сабалап мынан илгерке санат айтсак деп келдик, аксакалдарды кадырлап карап айтсак деп келдик, жан дүйнөдөгү сөздөрдү жамап айтсак деп келдик. Мына маданият кыргызда сактай турган таймага, жырыс дөөлөт береке акындар ырын арнада, мына апалардын ырлары күн нуруң экен таңдага. Кутмандуу болсун бүгүнкү нак кыргыздын байрамы. Анда кагылайын максатым, максаттагы жакшы акын, максат деген чынында бар экен го башка акын, көөдөнүндө көрөңгө куюлуп турган нактакын, максатка алакандарды чабадың ой, Баткенди бапырап туруп мактасын. Ассалому алейкум, ағайын туған аман ба? Ақ таңдай мына байқасам, азакем айттың саламды. Баткенден өткен іс шара, ой, бардық ел келсін деп мында жақсылап айтып хабарды. Қысқасы, достукка барын чакырып, өзгөчө бүгүн батырып, оңдоп тура табалды. Өзбекстан Тажикке чейин жеткирип турат кабарды. Кыскасын айта кеткенде жакшылап тосуп алалы. Кытайдан бери келген бар, манасын айтып берүүчү бар. Тажиктен бери келген бар, таасын айтып берчү бар. Кубаттайлың аларды, Жараткан өзүң колдосун ey. Баардык иштер оңдосун, кагылайын туугандар, Жараткан өзүң жолдосун, эч убактан тыйбасын, ырыскынын чоргосун. Касиеттүү Баткендин кадырын айтып берели, илгертен берин элге бир жарыгын айтып берели, байыртадан журтка бир салымын айтып берели. Бул жерден журтту башкарган бектер чыккан эмеспи? Айтсак кептин кеңешке хандар чыккан эмеспи? Кадырың элге теңешчү байыртадан Баткеним, бар нерсесин баптаган, бабалардан бери карай балдар үчүн сактаган, комузун чаап тактаган, комузчулары чыккан жер, баардыгы тең уккан жер. Чындыгын айта кеткенде, ойдогудай кутман жер. Илгертен бери өнөрбоз даңазалап бүтпөгөн, балдар баатыр болушуп эр кашынан жүктөгөн, аргымактын туйласа жоодон такыр үркпөгөн, кыргыз дайым сактаган, кыялы менен баптаган. Кагылайын туугандар, ким бар экен бул жерде бабанардын чангандан? Кагылайын туугандар, кайратыңан таң калам. Кылымдан бери бул жерде сактап келе жатышат, ар бир жерин сөз менен тактап келе жатышат, улуулукту сөз менен баптап келе жатышат, балдарын дайым батыр деп мактап келе жатышат. Кудай таалам буйруса, Разаковтой бул жерден хандар чыксын тилерин, жакшылардын баарына жандап чыксын тилерин, көкүрөгүң дайыма көрүп турсун тилерим, балдарыңды периште өөп турсун тилерим, Рамазандын айында кабыл болсун тилегим. Кагылайын туугандар, элдеп согуп жүрөгүң, алыстан бери аттанып келип турам шаттанып. Ушул жерге келгенде кеткен элим баркталып, силерге келген чагыбыз. Кагылайын туугандар, курман болсун жаныбыз, эл дегенде барыбыз чабылып жүрсөк болгону, кыргыз үчүн туугандар сабылып жүрсөк болгону, «Манас, Манас, Манас» деп бакырып жүрсөк болгону, алп кара куш сыяктуу талпынып жүрсөк болгону. Кагылайын туугандар, башыбыз болуп жогору, элден келген берендер, ушул жерден керендер, достук дайым ырдайлы, бири бирибиздин тыңдайлы. Кагылайын туугандар, келген элдин баарына ойдун айтып жыргайлы, оомат күтүп сыйлайлы. Анткени Бакайдын элиң байрактуу, Акбалтаң элиң айбаттуу, Орконго коргон курдурган Кошойдун эли кайраттуу. Улуу жерге келгенде ырдагым келет айбаттуу. Айдың арада буйрусам, Манасса чыксын бүкүлдөп, күн түнүң айтып туугандар, оюн такыр бүтпөсүн, ооматты Кудай жүктөсүн, комузчулары чыкса экен. Кагылайын туугандар, жалпы журтум укса экен, акындарың чыкса экен, агайын журтум укса экен. Эл башкарган буйруса, эрендериң чыкса экен, элге кызмат кылса экен. Ушундай жер кутман жер, анткени Айгүл деген тооңор ааламган атың угулган. Кагылайын туугандар, мыктылар чыгып суурулган, Өрүксар деген туугандар дүйнөгө жетип угулган, өнөр посттун неченин ушул жерден суулган. Кагылайын туугандар, жакшылык өзү жолдосун ой, учпасын такын коргошун, Алла таалам жолдосун ой, абийир менен колдосун.